Nazır hem cergiliktü şaylılar bulan adatı, cergiliktü şaylı referendum bulatı 11 aprelden an. Bağırınızdar, Tuğan Uruk'a, Çoğuş Teşkender'e, regiondor'a aytınızdar. Şaylı taza ötüş gerek. Satu alu, satular degen bol boş gerek. Bundan arı, ağır bir kanday şaylı bol bolsun. Meyli cergiliktü gengeşterge bol oğu, meyli coğorku gengeşge bol oğu, cevolbosu şardık gengeşterge bol oğu. Yeldi, anan sayasatçılardı biz göndürüşümüz gerek. Satu alu, satu degen meseleden ketiş gerek var. Bizdin önükken ölkelerden emne üzgem. Ne üzgem misalı da? Allardın iki başı var mı? Tört gözü var mı? Degen de. Biz de oşulardın arkasından önügüp, şunda yeldi göndürüp, taza şaylı ötkörölü de bağırdığına bunda miyelerine sinirip koyuşuz gerek de. Anan oşundan giyin, bir iki yıl taza şaylı ötkörüp göndürse göle, andayın anan bizde dağı önügü payda olup, tınşçılık payda olup, buna üçüncü revolüciya kıldık, 30 yılda üçüncü revolüciya oldu. Bunun şunun bardığı gelip Şaylo'dan çıktı, durav. Şaylo'dan, Izıçu'dan çıktı. Yemin bundan arı revolüciya bol bolsun, taza Şaylo'lar bolsun. İşlerde de taza işte eyleminde korrupciyası yok. Bugün biz manisi abdan teren işçarağa katışıp jatabız. Bul işçara erkekler menen ayaldardın teng hukuktuuluğun, ошондой эле биздин жарандар өлкөнүн саясий турмушуна катышууга бирдей мүмкүнчүлүктөргө ээ экендигинин символдоштуруп турат. Айылдык кеңештердеги орундардын 30% аялдар үчүн калтыруу Кыргызстан сыймыктана турган жетишкендиктердин бири. Бул механизмди иш жүзүндө колдонуу айылдык кеңештердеги аялдардын санынын өсүшүнө алып келерине ишенемин. Натыйжада жергиликтүү деңгээлде чечим чыгаруу маалында коомдогу гендерлик теңчиликти камсыздоого мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бийликтин бардык деңгээлдеринде аялдарды колдоо өлкөнү ийгиликтүү өнүктүрүүнүн чечүүчү өбөлгөсү. Биз аялдардын үй бүлөгө эле камкордук көрүү менен чектелбей, аймактар үчүн да кам көрүүгө умтулуп жатышын колдойбуз. Демек, алар бакубатчылыктап келүүгө, социалдык жоопкерчиликти көтөрүүгө салымын чындап кошо алышат. Биз биримдикке таянганда гана сүйүктүү Кыргызстаныбызды өнүктүрө алабыз. Ушуга байланыштуу шайлоо процессинин инклюзивдүүлүгүн кеңейтүүгө багытталган биздин күч аракеттерге колдоо көрсөткөндүгү үчүн эл аралык өнөктөштөрүбүзгө өзгөчө ыраазычылык билдиргим келет. Алар Бириккен Улуттардын уюмдары, Европадагы Коопсуздук жана Кызматташтык уюму, Германия, Корея, Россия, Кошмо Штаттары, Түркия, Швейцария, Япония өкмөттөрү жана башка өнөктөштөр. Мына ошондой эле өлкөнүн коомдук саясий турмушуна аялдардын катышуусун кеңейтүү үчүн талбай эмгектенип, атайын нормаларды мыйзам чыгаруу деңгээлинде жана иш жүзүндө киргизүүгө көмөктөшкөн жарандык уюмдарга ыраазычылык билдиремин. Бүгүнкү биз олтургузган көчөттөр биздин аймактардын дүркүрөп өнүгүшү менен тең жарыша өсөт деп ишенемин. Кадырлуу коноктор, урматтуу катышуучулар, өзүңүздөр, көпчүлүгүңүздөр Кыргыздын тарыхын жакшы билесиздер. Бизде илгертеден аялды сыйлап келген, аял бул эне, аял бул эже, карындаш, кыздарыбыз. Ошондуктан эркектер менен тең тайлашып, бирдей укукка ээ болуп жашап келгенбиз. Буну тарыхыбыз далилдеп турат, анткени биздин тарыхыбызда Курманжан энебиз, кыз Сайкал эжелерибиз ушундай жоого каршы аттанып, эл башкарып, ушул бир аскерлердин башында турган дагы ушундай эжелерибиз, энелерибиз болгон. Ошондуктан бүгүнкү күнү дагы ушу аялдарды сыйлап, квота бөлүп берип, жогорку кеңешке, бийлик бутактарына, анан айылдык кеңештерге ушундай алып келип отурганыбыз бул биздин тарыхыбызды унутпай, аялдарды баягы тең укуктуулугун сактап сыйлаганын билдирет. Дайыма бизде аялдарыбыз бар болсун, ынтымакта болсун, ийгиликте болсун, дайыма өлкөбүз тынч өнүгүү жолуна түшүп кетишин тилейт элек. Көңүл бурганыңыздарга терең ыраазычылык билдиремин.
основной проблемой. Да. Ты подведем. Будет вековая сосна. We know. Excellency, I'm from Pakistan. Pakistan? Yes. Thank you. It's a pleasure meeting you, for President and Prime Minister, for his election, and I congratulate him. Kandaysınız. Yaxşı. Yaxşı. Rahmat, rahmat. Eşteqimiz. Congratulations. Всего хорошего. Всего хорошего. Чтобы росли хорошо. С хорошей рукой. Дай Бог, дай Бог, чтобы росли хорошо. Спасибо вам. Большое вам спасибо. Спасибо. Саламатсыз вы. Саламатсыз. Доброе утро. Рахмат, шо рахмат. Вам рахмат. Какая красивая погода у нас. Спасибо большое, огромное спасибо. Спасибо. Василий Кмин, Майдам. How are you? How are you? Çok teşekkürler. Kırgızistan'a bir tane fidan koyduk. İnşallah. İnşallah. Очень красивый фиан. Спасибо большое. Нам нужно больше женщин вовлекать в промышленность. Да. Тогда будут и деньги, и в каждом регионе надо строить по одному заводу. Да. Если мы построим, тогда будет экономический рост. В наших планах есть такое. Не только горнодобывающие, мы должны диверсифицировать. Вот я вам напишу письмо. Хорошо, ладно, спасибо большое. Здравствуйте. Здравствуйте. Япония. Спасибо. Thank you.